Министрлер кабинети 6 айда жасалган ишинин жыйынтыгын чыгарды. Анда мыкты жана начар иштеген мекемелердин тизмеси айтылды. Анда эң начар баа инвестициялар боюнча улуттук агенттиги мамлекетте курулуш агенттигине берилди. Аталган мекеме берилген планды өз мөнөтүндө аткара алган эмес. Кыргыз Республикасынын президент Садыр Нургожоевичтин менин ишеним менен парламенттин макулдугу менен ушерге келип отурасыздар. Азыркы Камчыбек Кыдыршаевич айтып, айтпай сиздерге жеткирип аткан эскерүүлөрдүн баарын оюңуздардан чыгарбаңыздар. Ушу бизди, анткени ар бириңиздер эгерде жанагында азгырыктарга азгырыла турган болсоңор, шайтан жетелей турган болсо, президентти, мына ушул жерде отурган бүт командабызды уят кыласыздар да. Насипти тыйып, элге кызмат кылганды астыга коюш керек. Жыйында айыл чарба министрлигинин иши да сынга алынды. Өкмөт башчы Акылбек Жапаров министрди жемелеп, иш натыйжасыз жүрүп жатканын белгиледи. Мындай темп менен азык түлүк коопсуздугун камсыздоо кыйынга турарын айтып, атайын программалар менен иш алып баруу талабын койду. Биз айттык да, мына 2026 жылга чейин азык түлүк коопсуздукту толугу менен чечебиз. Азыркыдай темп менен кете берсек биз чече албайбыз анда. Үчөө бүттү, үчөөгө жакындап калдык. Дагы бешөө алыстап баратат деп сиз мындай философияны бербеңиз. Бүтүрөбүз, качан бүтүрөбүз? Мына ар бир райондун потреблениясы токтун эти менен, анан жумурткасы менен канча болот экен? Анан ошонун баарына сиздер инициатор болушуңуздар керек да. Минэконом конкурс жарыялап. Ал эми жыйында Камчыбек Ташиев мамлекеттик кызматта иштеп туруп коррупцияга аралашкандар катаал жазага тартыларын эскертти. Мындан ары мамлекеттин бюджетине кол салган чиновниктерге жол берилбейт. Ошондой эле Ташиев министрлерди эмгек өргүгө чыгышына тыюу салды. Коррупцияга байланышкан кайсыл бир иштер жасай турган болсоңуздар, бардыгыңыздар катаал чараларга туш болосуздар. Чиновниктер, айрыкча министрлер, урматтуу министрлер, көп иштешибиз керек. Биз көп иштешибиз керек. Министр мен деп креслону олтуруп алып эле ал жака бер жака машина менен кайкаңдап же көлгө барып же эл дем алып атат, мен да дем алам дегенди токтотушубуз керек. Биз көп иштешибиз керек. Дем алуу деген бизде болбошу керек. Биздин министрлердин айрыкча көлдө шорта кийип алып күнгө кактанып жаткан бир дагы министр болбош керек. Март айында курулушу башталган Ош Ноокат жолунун иши кечеңдеп жатат. Буга чейин мыйзам бузуу аракеттери байкалган. Ал учурда коопсуздук кызматынын төрагасы өз көзөмөлүнө алып, сентябрга чейин бүтүрүү талабын койгон. Бүгүнкү жыйында да транспорт министри Тилек Текебаевга катуу эскертүү берип, жол убагында бүтпөсө кызматынан кол жууп каларын эскертти. Транспорт министрлигинде көп жумуштар жүргүзүлүп атат. Ноокат жолун билесиз, э? 1-сентябрга чейин бүтүш керек. Ноокат жолу 1-сентябрга чейин бүтпөй турган болсо, 1 ай 10 күн убактыңыз калды. 11 күн. 1 ай 12 күн убактыңыз калды. Так, 31 августка чейин. 1-сентябрда арыз жазасыз. Билесиз, э, көп сүйлөшкөнбүз. Ошондуктан ар бириңиздер ошол эле маселелер жер жерлердеги мектептер, жолдор, энергетика объектилери жана башка объектилер укмуш көп курулуп атат. Ошондой эле энергетика министри Талайбек Ибраев өкмөттүн жыйынында энергетика тармагына өзгөчө кырдаал режимин киргизүүнү сунуштады. Анын айтымында бул электр энергиясынын тартыштыгы өсүп жатканына байланыштуу ыкчам чараларды кабыл алуу үчүн керек. Эске салсак, министрлер кабинетинин 6 айда жасалган ишинин жыйынтыгына бардык министрликтер, ошондой эле облус башчылары жана шаар мэрлери катышышты. Алмагүл Эркебайгызы, Эркинбай Бакиров, Оштова.